Райондун борборуна Кызылжар айылына чейин 102 чакырымды түзөт. Жолу татаал болгондуктан жайкысын 2, кышкысын 5 саат жүрүү керек. Мындайда Нива, УАЗ автоунаалардын кадыры артат. Ылай талаалык Сагынбек Садиев кышкысын темир тулпар менен эл ташып иштейт. Жазгысы дыйканчылык кылабыз. Бир аз мал чарбачылыгыбыз бар. Кышкысын ошо уйтмалардан алыскы райондорго 10 саат жол жүрөт. Быйыл өрөнгө 1,5 метрге чукул кар жааган, климаты катаал шартка бала кезден көнгөн тоолуктар кардын көп жаашын жакшы жышаан катары кабылдайт. Түшүм, тоют мол болот. Буга кошумча аймакта былтырдан бери 2 чоң канал реконструкцияланууда. Суга суунун жакшырышы тоютту ош өзгөндөн ташыган кургакчыл аймактын тургундарынын түйшүгүн жеңилдетет. Бул жакшы болсо элге жакшы, чөпкө, тоютка жакшы. Биз тоютту көбүнчө мына бул өзгөн оштон ташып келебиз. Мына бир жылдары кыш оор болгондо ташып канча жолдо кыйналып келишти. Пресин кээ бир ушундай бул кымбаттаганда 200дөн ашып кетет. Жылына почти бир 10 машинага жакын тоют кетет. Интернет, Wi-Fi Эми тоо койнундагы айыл өкмөттө бирдиктүү терезе ачылганы турат. 6 айылдан турган аймакта 7000дей адам жашайт. Мындай шарт тоолуктардын райондун борборуна каттаган убаракерчилигин жоёору бышык. ОМС, атайын туулгандуу тууралуу күбөлүк, закыз алыш үчүн дагы биздин атуулдар ушу Каракулжа районуна алыска убара болгондугуна байланыштуу ошо элдин муктаждыгын аткарыш үчүн биз ушул мына оор техникаларды алып келгенбиз. Азыр эң негизги көйгөйлүү маселебиз жанагы матовый принтерди алып келип койсок, ошо айыл өкмөттүн бюджетинен да караштырып атабыз. Ошону алып келип койгон болсок, ушу мына 2020-жылдын башталышында ушу мына 2-кварталына жакын ошону элге кызмат өтөп калышат. 6-7 ай кыш болгон өрөөндүн жашоочулары азык түлүгүн эрте күздө камдап алганга көнгөн. Кышкысын өтө зарыл иши болбосо райондун борборуна катташпайт эле. Баргандары минтип кеч кайтат. Коопсуздук үчүн айдоочулар топтоо менен жүргөндө адатка айлантышкан. Бул жактарда да жолдор түшүп калган экен, неме көчкүлөрчү. Ал жактан да жакшы трактор келип калды. Дайым эле ушул бизде мына кар улуу түшкөн кездерде. Ушул дайым салып жүрөсүз. Ар бир машинада бирден болот да бизде сөзсүз. Унаа жолу номер 26 жол тейлөө мекемесине карайт. 4 оор техникасы бар кызматтагылар кезек менен нөөмөттө турат. Алайкуу Каракулжа Мырзаке унаа жолунун жалпы узуну 130 чакырымды түзөт. Мында кар көчкү жүрүп кетүү кооптулугундагы жалпы 80дей участка бар. Миргүл Бокошова, Жол Айбашев, Алато 24, Ош.